Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу туугандар, биздин көрүүчүлөр. Канинин кезектеги тайына келип калдык, достор. Жаш тайы бүгүнкү чыгарылышта эфирге чыгат. Жоон тай экен аябай. Азыр толук маалыматты сиздерге сурап берейин. Кани, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Кандай, Кани, ден соолук жакшыбы? Жакшы, өзүңүз? Жоон тай келди. Ооба. Бунун совсем накачанный го, э? Ооба, бул Эки жака кетип калыптыр. Ооба, Орловский менен Владимир аралаш ака. Жаш тай. Жаш тай, 8 айлык кулун бу. 8 айлыкпы, э? Ооба. Тактачы. Дунайский крайдан келди, ака. Куйруктарын бир көрүп коелу. Тырмыл тырмылдары бар экен, а? Келик, ака. Тырмылдары. Красноярскийден келген. Ооба. Келгенине бир ай болду, ака. Бунунчу. Бул каяка келиптир өзү? Ноокатка келип түшкөн, ака. Ноокатка келген. Өзүмдүн үкөлөрүм бар эле, ошолор келип түшкөн. Келип түшкөнүнө бир ай болду, ошол дүкөндөн алдым. Бир ай болду. Ооба. Бул бирге чыга элек экен да даже, а? Жок, мына тишин көрсөтөдү. Кана, бир тишин көрсөтөлүчү. Так. Такта. Ушундай жакындатып коеюн мен. Так. Так. Ачып тур. Мына, достор, мен жакындасам, кичине качып атат. Ошондуктан ушундай жакын кылып эле көрсөтүп коеюн сиздерге. Болду, кани. Орлов менен Тяждын эмесиби? Ооба. Бул буда тяж жок, ака. Бул Владимирский менен Орловский аралаш. А, Владимирский, Орловский. Ооба, буда тяж жок, ака. Бою канча экен? Бою 1.45 чыгат да. 1.45. Ооба. Жаныбар өтө көкүрөктүү экен, а, бул, а? Ооба. Эми кандай, туяктары жеңил болот дейсиңби? Бул, ака, баягы байпактарга окшоп оордон эмес да. Ордон эмес, а? Ооба, жеңил. Палбан ат болот, а? Палбан ат болот, ака. Келечекте. Бирок өтө чоңой болсо керек дейм. Бул азыр 8 айлыгында эле ушундай экен. Өсүп берсе керек, ака, дагы. Өссө, баягыдай 70-80 болбойт да. Ооба, 70-80 болбойт, ака, орто ат болот, ака. Баягы бирок жоон ат болот да. Жоон ат болот. Мына, достор. Туяктары тазабы, кани? Ооба. Туголу таза, ака. Тугул таза. Жегендери? Жегендери жакшы, ака. Жегендери жакшы. Бул кечээ бир тай чыгардым эле. Кайсы тайды? Баягы кийиктичи. А, кийик тайбы? Ооба, ошо кийиктин хозяины, если ютубта чыгарсаң, көрсөң, сүйлөшөбүз деген. Кийигиң эмне болду? Кийик Өзбекстанга, Андижанга кетти. Андижанга сатып бердиңби? Ооба. Водитель достуктун сактым. А, баягы ат минген, а? Ооба. Чабандездикин. Чабандездикин. А, жакшы, жакшы. Бунун баасын канча коесуң, кани? Баасын, ака, 1600 коем. 1600. Эми сен, кани, мындай өтө жакын кылып неме кылып атасың да. Ооба. Элге, элди карапчы. Алганга жараша эле койтам, ака. Алганга жараша. Аз маз пайда калып атса дагы, а? Ооба. Баракасын берсе жакшы да. Баракасын берсин, ака. 1000 канча дедің? 1600 коем, ака. 1600 доллар. Аз маз жолуна коюп берем. Мына кара тай кандай тай? Бул кара тай өткөндө чыккан эле, баягы черный дельфин мененчи. Кичинерээк эле, а? Ооба. Буну бир туугандарга саткан элек. Акчасын эме кылып, сала албай калгандан кайра акет чыгарганга туура келди, ака. Черный дельфин эмне болду? Черный дельфин кетти, ака, Баткенге кетти. Баткенге кетти. Эми Мына, достор. ошо ол көбү чалган эле буга дагычы. Жетишпей калгандар болсо чала берсин, ака. Чала берсе болот, а? Баасы канча коюп коебуз? Баасын, ака, 140 миң ушу. Аз маз коюп берем муну. 140 миң. Ошондо мына сомго канча болуп калат? Сомго 1600, 135 миң үчүн болуп калат. Ошол айланып калат экен, а? Мына, достор, Канин номер экранга коюлуп атат. Чалып сураңыздар, кимге жаккан болсо. Чүк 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 чүк. Болду. Кани, соодаңа берсин. Соодаңа береке.